Сен өзүңө кабыл алып атасың. Мен жалпы сүйлөп атам. Бирөө орунгондор эртең ата-энеңер биринчи күнү чакырып келгиле. Булар мен силерди оспуту 59-ун окуучулар деп эле элестетип атам азыр. Ушундай даражага жетип Ушундай калдым. болуп кетиптир де. Мен ушунда келип, мен вообще, мен бирөө күнөөмү мен мойнума алдым. Мен бир ай 10 күн келбей койгондо мен күнөөмү алдым. Мен аптасына эки жолу келгенде мындай болбойт эле. Буга чейин да болгон эмес эле, мен аптасына эки жолу келип жүргөндө. Биздин мектептин формасына сырттагылар кызыгат эле. Билесиңер а, кандай кийинет элек, а? Пандемия болсо өзүнө кийгиле үйдөгү кийимдерди. Вообще мен бүгүн келип өзүмчө таң калдым да, мамажандын эмеси. Просто мен күнөөмү мойнума алган үчүн мен унчукпадым. Мен бирөө эскерттим, биринчи күнү мен келемин депчи. Мен ошо кызыл кошо барып жатып алганда, ошо мамажан келип эле жатып алам мен. Ата энелериңерге кечээ жалпы ата энелер чогулушунда форманы биринчи маселе кылып койдукпу, айтып барбадыбы? Ондо кыздар, мен баягы жана эле түшүндүрүп кеттим го. Туруңу, Диана, жана эле түшүндүрүп айтып кеттим укам. Ондогула карагыла эме. Айтып коеюн, калта күлтө каприңерди көрсөм, ошол жерде чечип балдарыңды. Сенин ден соолугуңа керек, эй, кыздар, сенин ден соолугуңа. Мен жана эле айттым, эркек баланыкы билинбейт, кыз баланын ден соолугу керек. Сен бирөөнүн үй бүлөсүң, что, потому что бирөөнүн үй бүлөсүнө барасың келечекте. Бантикчи, бантик? Жок, булар жана сөз берген, мен кетип чыккан бантикти биринчи күнү 100% алып келебиз деген. Балдар сөз берген. Жок, булардын жарымы менин классым эле да. Булар мындай балдар, кыздар эмес эле, азыр эсим болуп атпайбы, койгула. Жана Ислам билесең, Ислам сөз берди, мен өзүм эме кылам, контролдо эме кылып берем депчи. Исламдын колунан эмне келет эле деп анан төртөө күлүп отур, а? Ошондойбу? Булар эси көп балдар, а, балдарым? Жакшы. Сиз окуган класста да ушулар бул. Жакшы сөзгө жылан ийинден чыгыптыр, а? Уруша берсек силер мени, мен силерди жаман көрүп калам. Андан көрө келгиле, балдар, форманы сактайлы, окуучулук тартипти сактайлы. Жакшы, мында мамиле кылганда жакшы эле мамиле болот. Ак көйнөк кийгенден намыстанасыңарбы? Мына ак көйнөк кийген кыздар сулуу көрүнөт. Айжана. Менде да бар. Анан ана көк эле, мөк эле джинсовкаларыңарды мен көрбөйм. Кийбейт булар. Эртең биринчи күнү карашым кийип келет дешти го балдар. Карашым кийип келет дешти го. Эми сөзүнө тура берме. Эми кечээги, бүгүнкү сууктан өзүбүз да карабай койдук да эми. Ооба, өзү суук катуу болду. Мына Каратайдын жогоркусуна кар таштап койбодубу. Биринчи күндө сөз бересиңер, а? Каныкүл, кепканы алып кой эми, алыстан эле мени кара деп атат. Каныгүлдүкү. Ошон үчүн мен дагы сураштан, айтыштан уялдым. Оромолуңду чечкениң үчүн рахмат. Каныгүл айтты мага, сен силерге айтам. Каныгүлдү этият катырайын. Айырмалап турайын дедиңби? Майли, балдар. Майли. Кыздар. Ден соолугуң керек, карындашым. Неме кылабыз, а? Биз жакшынан эле ынтымакташып, булар жакшы класс эле өзү. Мындай иштешебиз, али көп иштешебиз. Мына келерге 10-класс болсуңар. Туурабы? Азыр 10 9 албы? 10-класс. 10, жалгыз онубуз да. А, бир эле 10 класс. Бир эле онубуз бар. Келерге дагы 11 сене, келерге дагы тынчтык берсе, жакшы эле келечек алды. Онан көрө жакшына иштешип, жакшына мамиле кылганда жакшына мамиле кыла бергиле. Анан мамиле кылбай турган болсоңор, 11 бүтөйүн дегенде учетко алып коемун, ошол жерге калып кетесиңер. Мунун учету жаман, коркуп калып атат. Биз жакында зорго чыктык эмес да. Учетко койбосун деп атып, мына Айнур эжекеңер баш болду. Башыбыздан. Бир ай тынбадык, бир ай. Тергөөчү барабыз, али дарбек барабыз, ошентип акыры арам бүтүрдүк. 13 ата эне дастан болуп бирге жашап калдык бир ай. Ошон үчүн мектепке кире албай калдык, түнү жүрүп. Мен кире албай калдым, мен чарчап калып аттым. Түнү Мен жүрүп, барайын күндүз деп. уктап атып. Булардын билимине сөз жок, аракети жакшы. Анан кийимине жооп бере албай калдым. Мыналар аз эле катмыдан келгенде келишти го. Пакеттерди үйгө таштап, коркпой жүрүп келишти. Мен учурады. Мен кызыл кошуучу ушундай эле да. Кызыл кошуу ушундай эле, мен ачыгын айтып кетейин, кызыл кошуу ушундай. Азыр Авазкан эжеде оронгон окуучу жок. Жок, мен алдынчы окуучуларымдан ак көйнөк кийгизип туруп, акыры ондоп койдум. Мен азыр кызыл кошуп барсамчы, анда довольный барам да, барсам ак көйнөк бар жогу. Анан мен мамажанды мактайт элем, мен Айгүл эже, мамажан деп. Тез калыбызга келейли, а, балдар, көйнөк кийейли. Өзүбүз дагы кээде чочуп кеттик, Европага келип калгандай болуп. Ушундай кийип кетип атып эле, юбка кийип кетип атат десең, шалбар чыгып кетип атат го ыштан. Өзүбүз да таң калып атабыз. Эми кичине күн жылыса деп, ата энелер чогулушунда айтылды эле. Эми биринчи күнү сүйлөштүк, а, Диана, биринчи күнү форма окуун кийип, айыптап келчи. Диана эси көп. Мен сен менен сүйлөшөйүн десемчи, ал эмнедегилер айтат да, эмне болуптур дейт да. Андан көрө жөн эле карындаш катары эле айтып коеюн, бул келгениңчи ал туура эмес болуп калды. Экинчи саатка анан мен деле кыздарым бар үчүн мен деле сага катуу сүйлөштүм негизи. Коркпоймун, мен кыз баланы сыйлайм да, негизи мен кыз баланы сыйлайм. Ошон үчүн биринчи күнү Диана ак көйнөк кийип, карындашым, сен кийип келген болсоңчу, сени көрүп мына бар жок кийип келет. Диананын. Диана, сен биринчи күнү кийип келген, карындашым, сен кийип келгенде мыналар бар жок кийип келет. Жүрөм кийип келбеген кел болуп атпасың. Кайра бул. Жакшына эсиңе Ооба. болгула. Мен биринчи күнү келгенде силерди көргөндө сүйүнүп чыгайын, а. Мен оңой берейинби? Азыр. О, балдар, мурсебет катары деле мектепте ак көйнөгүн кийип келгилечи. Анан кыздар жанагындай шымдарыңарды таштап, эй, Джинсыбы? Деп коебуз кыргызда, этият болуп кийгиле. Дагы айтам, келечектеги энесиңер. Чын эле айтып атам да, ошол кызыл кошчуга барганда маскалдап келет эле. Азыр биздин кейпибиз ошондой болуп калды. Кызыл кошчуга баргыла. Алло. Да. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн чогулуш барбы мектепте? А? Чогулуш барбы мектепте? Ооба, кайсы мектепте? 41де, Бердибековдо. Ооба. А, эмне маселе? А? Маселе, эмне маселе каралат экен? Ким бул? Кубанычбек. Кубанычбек? Э? Ошо баягы жолук боюнча деп аткан эле. Жолук боюнча ким, директорбу? А, жолук эмне болуп атыптыр, жолук? Ошо жолук салынбай, окуу формасын кийип келгиле деп. А, неме, өзү уруксат эмеспи же кандай мыйзам боюнча? Эми мыйзам боюнча уруксат жок да өзү негизи. А, уруксат жок бекен, а? А, кийгендер көп бекен? А? Кийгендер көп бекен? Кийгендер көбөйүп кетиптир да. Баары кийип алса кандай болуп кетет анда? Ошондой болуп атат да. Негизи могу силердин законуңар боюнча кандай бир жоопкерчилиги бар болобу? Эми ошону азыр баары түшүндүрөм да. Саат 10до деген эле. Олорду мындай алгиндей сирия пире деп учетко коюп алабы? Жок, ондой жок. Мен просто түшүндүрүп. Учетко койбойсуңарбы? Жок, түшүндүрүү иштерин алып барыш керек тең, салынбагыла деп. А, салынбагыла деппи? Милициялар карайт экен да буну дагы? Ооба. Ошо мыйзамдарды билип алыш керек экен, кайсы мыйзамда ошондой бар экен? Кайсы мыйзамда ошондой бар экен, биз да билип алып. Диний экстремизм боюнча эмеси бар да. Диний экстремизм. Диний экстремизм боюнча жаш окуучулар жолук салынбасын деген эмеси бар да. Сетканын эмеси боюнча. Бул экстремизмге карайт экен да жолук, э? Ооба, баягы жолук салынып алып арабанда чыгып атпайбы, баягы иш кылбай, только намаз окуп эле элдин көзүн карапчы. Жолук салынса бул терроризмге алып барат экен да, кыскасы. Түшүнүктүү, макул, ошо көрүшүп каларбыз. Неме, саат канчага келесиң мектепке? Саат билбейм, эми директор айтат да, саат манчага деп. Макул, мейли. Болот. Эй, кесиптештер, иден инспекторлор, участковыйлар, о мыйзамдарды анча-мынча окуп койгулачы. Мектептин сабатсыз директорлору, мугалимдердин айткан сөздөрү, көз караштары менен иш кылбагылачы, суранчы. Одоно түрдө окуучулардын укуктарын бузуп атасыздар. Милиция кызматкерлери, силер окуучулардын укугун коргошуңуздар керек, кайра тескерисинче сабатсыз педагогторго көмөктөшүп болбогула, соучастник болбогула.